Саламатсызбы? Саламатчылык. Мол канча? Рахмат. Чоң кыз, мол канча? Чоң кыз, мол канча? Рахмат. Чоң кыз, мол канча? Рахмат. Чоң кыз, бул канча? Карга магазининде 50%тик скидкалар башталды. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле Москва YouTube каналынын катталуучулары. Сиздер үчүн өтө жаңылыктар бар. Карга магазининде сиздер үчүн жаңы кийимдер келиптир жана ошондой эле 50%тик скидкалар жана арзандатуулар болуп атат экен. Ошол тууралуу сиздерге кененирээк маалымат айта кетебиз. Салам алейкум. Кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Ден соолукта иштер болуп атабы? Бизге кандай жаңылыктар бар? Эмнелерди арзандатып салдыңар, эмнелерди берип салатасыңар? Бизде мында акциялар кетет. Так, батник, холодок, футболкалар, спортивный варианттар 490 рубльдан болду. Булар 790 рубльдан. Булардын эски баасы канча? 1,5 миң, 2,5 миңден сатат. Бул Анта компаниясыныкы, э? Ооба, Анта. Ленин Анта. Ленин Анта. Кийинкилер. Спортивкалар. Спортивкалар, ветровкалар акцияда, рубашка дагы. Бул жакта дождевиктер, э, могулар? Дождевиктер, ооба. Мынакей, урматтуу мекендештер, дождевик азыр именно дождевиктер. Күз келип атат, уже жамгырдын сезону келип атат. Дождевикке уже кам көрсөңүздөр деле боло берет. Эски бахасы 2,5, 3,5 миңден сатылган. Азыр 1900 рубльдан алсак болот. Эски баасы канча? 3,5, 2,5 миң. 3,5, 2,5 миңден сатылып аткан азыр 1900 рубльден. Жана ошондой эле бул жакта спортивкалар бар экен. 1490. 1490 жазып коелук. Ушунун Эски баасы 4,5, 3,5 миңден сатылган. Могулар хаммасы качествосы сонун. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот экен, бул жерде любой стилди алсаңыздар болот экен. Именно этно сүйүүчүлөр үчүн бул жерде этно нелер? Чепкендер бар. Чепкендер бар экен. Именно бул жанагы байкелерге экен. Чоңураак байкелерге. Булардын баасы баары ушул цена. 490, ооба. Башы дагыдай канча деп сурай бербей, ушундай эле экен ценасычы. Келип көрсөңүз болот. Бул жакта спортивный шымдар. Шымдар бар. 990 рубльдан алсаңыз болот. Мындай качествосы холодок, бирок сонун качествосы Ленингтен. Ленин компаниясыныкы. Ооба. Не только спортивный джинстар бар. Көрсөңүз болот. Ошондой эле мындай сүйүүчүлөр, карго сүйүүчүлөр үчүн да ушундай стилдеги креативный кийинем деген жаштар келсеңер болот экен. Азыр эң арзандатуулар болуп атат экен. Келип көрсөтүп болот. Бул жакта Кросснаram акция деп койдук. Бул кроссна ряд полный 50% скидка болуп атат. Бул ряд полный 50%. Ооба. Бул жакта Easy, там, Dasta полный 50% скидка болот. Баасы 4,5 миң, 5200тан 50% скидка кылып беребиз. Мынакей, урматтуу мекендештер, именно биздин таксист байкелер үчүн, баягы машинада көп жүрөт, 12 сааттан жүрүшөт, мындай жеңилирээк, воздух кире турган бир кроссовкалардын бири. Качествосу бул мурда айткандай эле смешной ценанын качествосундай эмес, а? Ооба. Өтө сонун качество экен негизичи бул. Люксовый качество. Люксовый качество экен. Эски баасы 4500дөн экен эле, азыр 50%, 50% скидка болуп атат экен, алсаңыздар болот экен. Бул жагы 30. 30%, ооба. Ли-Нинг Анта, оригинал качествосуга 30% скидка болуп атат. Ли-Нинг жана Анта компаниясынын бут кийимдери, көрсөңөр болот, достор. Урматтуу мекендештер, келип алып кетсеңиздер болот. Бунун эски баасы 6300. 6300 экен эле, азыр 30% скидка. Ооба, 30%. Бул жакта дагы акциялар болот. Роснар, эски баасы 3500, 4500ден сатылган, азыр 990га алсаңыз болот, көрсөңүз болот. Өзүңүздөргө жаккан, ушул жерден келип айлантканча көрүп эле, кийип көрүп, жакканын алсаңыздар болот экен. Болгону 1000 сом берсеңиздер, 10 сом сдача кайтып берет, 990 рубль. Бул жагы күзгү версиялар. Күзгү версиялар, зип худилар, көрсөтүп болот, качествосу сонун. Ичи утепленный. Ичи утепленный, ооба. Любой размер бар? Размерлер бар, мкдан до 3XL размергече бар. Бунун баасын сразу, урматтуу мекендештер, айта кетейин сиздерге, 2700дөн экен, э? Бул баары ушул жерде. Цветтери, өзүңүздөр көргөндөй эле, цветтери дагы бар экен, могул башкачараак окшойт, э? Свитшот Ли-Нинг оригинал дагы, көрсөтүп болот, качествосу сонун, прям утепленный. Бунун баасы 4500 экен. Дагы могу двойкалар келген, серый варианты бар, кара варианты бар. Мунун баасы 5600 рубль болот. 5600 рубль. Бул да күзгү вариант. Бул этно. Этно курткалар келген, расцветкалары үч расцветка бар. Темный расцветка, такой более светлый вариант бар и могу хаки цвети бар. То есть Лакки цветтер. Ооба, прям осенний варианттар, качествосун көрсөтүп болот, прям утепленный вариант. Бунун ичи бир аз утепленный, башкачараак экен, э? Ооба, көрсөтүп болот. Өтө сонун, урматтуу мекендештер. Зыт деген жерин коюп коесуң. Кийин көрсөтүп болот, бул жакта кардигандар келген. Ол классика кийип аткан байкелерге келип алып кетсе болот. Классика сүйүүчүлөр үчүн. Ооба. Мынакей, урматтуу мекендештер, бул өтө сонун кийим да негизи. Жанагындай эмелери жок. Өзүнчө эле креатив. Бул жакта ползамоктар келген, жаңы товар. Качествосу осенний варианттар. Ол классика сүйүүчүлөр келип көрсө болот. Акчасы 3200 рубль болот. 3200 рубль. Ооба. Любой түрү бар экен, карасы дагы бар экен, көгү дагы бар экен, ала буласы дагы бар экен. Өзүңүздөргө жаккан цветин алып кете бересиздер. Бул жакта худилар без замок. Көрсөтүп болот. Прям осенний вариант, ооба. Акчасы 2300 рубль болот. 2300. Ооба. Турецкий качествосу. Бунун дагы цветтери, бул хаки цвет экен. Кааласаңыз кара цвет, кааласаңыз бул бежевый дейби? Бежевый, ооба. Бежевый, анан дагы кара цвет. Мындай безрукавкалар бар. Болот. Осенний варианттар. Булардын баасы канча? Булардын баасы 3200 рубль болот. 3200дөн. Ооба. Дагы бул жакта батниктер акцияга болуп атат. Эски баасы 3500дөн болот. Азыр 1490га алсаңыз болот. Өзүңүзгө жаккан батниктин цвети, любой түрү бар экен. Ооба. Алып кете бересиздер, урматтуу мекендештер. Азыр бул именно акция болуп атат экен, э? Ооба. 1490. 1490 рубль. Дагы мындай ползамоктар келген. Муну көрсөтүп болот, качествосу турецкий. Сон. Баасы 3200 рубль болот. Жана мындай ползамоктар келген башка стилде. Мынанын акчасы 3200 рубльдан болот. Мындай рубашкалар ам келген. Расцветкаларын көрсөтүп болот. Серый, бежевый, коричневый цветте. Акчасы 2700 рубльдан болот. Моундай рубашкалар келген, осенний варианттар, көрсөңүз болот. Качествосу нормальный, турецкий качество. Урматтуу мекендештер, урматтуу жаштар, именно бул свиданияга өтө мындай айтат экен да. Ушул свиданияга бар болсо, барып кийип келе бересиздер, өзүңүздөргө жаккан цветин алып туруп. Темно синий цвети бар көп. Үч цвет эле экен, э? Ооба, кара цвети бар. Баары богатый цветтер экен. Ооба. Бул жакта поступленияга джинстар келген, банан, стиль, бойфренд, широкий джинстар бар. Расцветкаларын көрүп турупсуз, көп расцветкалар келген: светло синий, кара цвет, серый цвет. Булардын баалары канчадан? Баалары 2700дөн болот. 2700. Ооба. Мындай широкий джинстар бар, баасы 3500 болот. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, өзүңүздөр билингендей эле, бул жакта жана ошондой эле дождевиктер бар экен. Булар дагы акция болуп атат экен. Урматтуу мекендештер, ушул жерге келип, Карга магазинине келип, өзүңүздөргө жаккан товарларды алып кетсеңиздер болот экен. Бул жакта сааттар турат. Аксессуарлар. Аксессуарлар. Өзүңүздөр каалаган кийимдерди ушул Карга магазининен келип, азыркы учурда акция канчага чейин уланат? Акциябыз айда акырынча болуп атат. Ушул айдын аягына чейин акция болуп атат. Урматтуу мекендештер, ушул жерге келип, өзүңүздөргө жаккан товарды алып кетсеңиздер болот. Өзүңүздөр билгендей эле, метро Текстильщикте мындай мост бар да, мосттун бешинчи выходунан чыгасыздар дагы, метродон чыккандай эле KFCни көрөсүздөр, оң жака бурулганда Ростист, ошонун жанында эле Карга деген магазинге кире бересиздер. Адрестери дагы экранда көрсөтүлгөн, номерлери дагы экранда көрсөтүлгөн. Суроолор болсо, экрандагы номерлерге байланышып, чалып, билип келе бересиздер. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москвадан деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.